Барып, муну мезгилинде канча акын болсо барып, акындын өзгөчөлүгү, канча акын болсо, ошого өзү барып, өзү айтышып, ошол акындардын, аксакал акындардын бата дубасын алып, кайра келип чыгармачылыгын уланткан. Эми ушу Жеңи жок атабызга дагы ушу Барып акын барып, бата дубасын алып айтышкан жер экен. Анда ошол Барып менен Жеңи жоктун айтышы. Жеңи жок. Жакып элден көп уктум, жаңы айдан сөз уктум. Жалал Абад Өзгөндөн ырчы келди деп уктум. Ысмың барпы деп уктум, ырын уккан адамдын жазыла жарпы деп уктум. Көрөмүн кыргыз баласы, көзүңдүн бир чаласы, караңгыда кабылсаң, кайда барып коносуң? Калың кыпчак ичинен кайсы уруудан болосуң? Жалал Абад Чаткалдын ортосу канча жол болот? Кайсы эгин аз болот, кайсы эгин мол болот? Кайсы уруусу оң болот, кайсы уруусу сол болот? Айырып берчиң аныктап, айырып берсең аныктап, агаңдан батаң аласың десең, анда барып дейт: Ат бастырып атайы, кайдан келдим, Жеңи жок? Жалал Абад кең чаңгет сайдан келдим, Жеңи жок. Марчыны зооду шаңшыган, булбулу атакта таңсыган, анжиянды калкымдан ысык салам айтамын. Орозали Бекназар, өзүңүзгө бир катар нышан ырчы Жаңыбай, жаңшагандар чер жазар, Топчубай менен Көр жолдош катышпаган той болбос. Ошолордун атынан ысык салам айтамын. Уругумду төлөс дейт, төрүн жого бербес дейт. Жалал Абад Чаткалдын ортосу 10 күн жол болот, бүтүн багыш оң болот, бүтүн саруу сол болот, күрмөшө күрмөктө түшүм аз болот, күрүчтө түшүм мол болот. О кыргыздан чыккан акын деп, казалы элге жакын деп, Өзгөн деген жеримден жөнөп келдим, Жеңи жок. Жакшылардан ажырап бөлөк келдим, Жеңи жок. Угузууга ыр жүктөп ала келдим, Жеңи жок. Акындыгың эшитип сага келдим, Жеңи жок. Сынап кетем байманап чоңуңузду, Жеңи жок. Көрүшөлө сонуңуз колуңузду, Жеңи жок. Же көрсөтүңүз барпага жолуңузду, Жеңи жок десең, анда Жеңи жок дейт: О көрүшөр болсоң, мынакеңе менин колум бар пырчы, адаштыра сен дейди, менин жолум бар пырчы. Жайып койдум алдыңа темир торум бар пырчы. Күкүктө эрге ырдасам, көпчүлүк жыйын бөлүнөт. Суроого жооп кайтардың, сыягың ырчы көрүнөт. Адаштырып ырдасам, адашпадың тобуңнан, чынын билип отурам, чыгыпсың кыпчак тобуңнан. Нышан ырчы Жаңыбай катар ырдап чыкты эле, көк жаңыртып, көк жаңыртып, добушу көбүрчү мыкты эле. Каранан аптит жоктон кийип келдиң, о барпырчы. Казы каржы Алатай минип келдиң, барпырчы. Султан казак болуштун сүлпөтүн сен билбейсиң, жанындагы бабаяр үлпөтүн сен билбейсиң. Ушул Алатайыңды соёр бекен, барпырчы? Чучук каптап алдыңа тоёр бекен, барпырчы? Төрт кароолу бир жасол жайлар бекен, барпырчы? Элиңди көтөртүп айдар бекен, барпырчы? Ошондо эки көзүң олойбой жайнар бекен, ай барпырчы десе, анда барпы дейт: Каранан апты жубактон кийип келдим, Жеңи жок. Казы карыш Алатай минип келдим, Жеңи жок. Жолоочунун атын жеп жооруп эле болушуң, жара тартып кеткидей бөрүп эле болушуң, талагандай тайымды тас карабы болушуң, маалым болгон баарына маскарабы болушуң, алыстан келген мейманды биле албайбы болушуң, ырчынын атын союудан уялбайбы болушуң, ат үстүндө теминип дардай атка болушуң, күндө жесе семирип чардай атка болушуң, ачка эле бөрүдөй Алатайым казысын чайнагандай болушуң, күнөөм да жок бул жерден айдагандай болушуң, мен кечке башым түшөрүн билгеним жок, Жеңи жок. Мен келиндерин койнуна киргеним жок, Жеңи жок. Азапка башым түшөрүн билгеним жок, Жеңи жок. Мен аялдарын койнуна киргеним жок, Жеңи жок. Сына турган же белим жок, корко турган жерим жок десең, анда Жеңи жок. Ала бука, кызыл жара, ак чаткал жерим бар, алты уруу сары көп мундуз аттуу аттуу элим бар, башкарып турган жыйынды султан казак бегим бар. Ушул топтун башчысы Жаанбай менен Сагынбай, ушул топко чогулду жаман менен жакшы. Жүрөгүңө кол салып, бир аз сени сындадым. Баятан берки сөзүмө капа болбо, чырагым. Өйдө өтөт, көкдө өт, бул эмне болчу? Ылдый өткөн боздөбө, ушул эмне болчу десең, анда барпа. Хаң өйдө өткөн көгдө амал болот, жеңи жок. Ылдый өткөн боздөбө шамал болот, жеңи жок. Муну барпы билбесе, жаман болот, жеңи жок десең, анда жеңи жок. Бул дүйнөдө бирөө бар, бурулбай кетет жол менен, казганактап турган эл кармай албайт кол менен. Бул эмне барпырчы адашпадан жолунан, ар бир иши оңунан, арылуду сактаган, эле сөзү сатпаган. Бул эмне барпырчы десең, анда барпы. Ары казганактап турган эл кармай албаган кол менен, бул күн эмеспи, жеңи жок. Адашпаган жолунан, ар бир иши оңунан, арылыкты сактаган, эле сөздү сатпаган, бул дил эмеспи, жеңи жок. Муну барпы билбесең, анда болбойбу, андан эби жок десең, анда жеңи жок, акырында ырдап турат дейт. А барпы кыйындыкты тез билген акыз талышта, сөз билген ак таңдай асыл акындан калышпайсың, барпырчы. Ар дайым болсун оюңда акындык салттын жолунда арыштайсың, барпырчы деп, жеңи жок барпыга тан берип ырдаган экен.